президентибиз баш болуп күнү түнү иштегени менен ылдыйкы слойдогу ушул орто жана ылдыйкы деңгээлдеги чиновниктер иштебей атасыңар. Эгерде иштебесеңер жоопкерчилигиңер каралат. Иштебесеңер орунду бошоткула, элге кызмат кылам деп чуркап иштейм деген адамдар келип иштеш керек. Жөндөн жөн орунду кармап отуруу болбойт. Укук коргоо органдарынын жер жерлердеги башкармачылыгы, мына ушул эле Жалал Абад облусунун жаңы начальник УВД келдиңиз, туурабы? Сиз полковник Асанов, Жалал Абад облусунун прокурору, Жалал Абад облусунун ГКМнын башчысы, так бардыңыздар. Жумуштарды катуураак жүргүзүп, жеке проблеманы чечкенди токтоткула. Жеке проблема чечилбесин, элдин проблемасын карагыла. Эл нааразы болсо, ушул төртөөң жооп бересиң. Губернатор, прокурор, начальник УВД и начальник ГКМБ. Облустун эли нааразы болсо, төртөөң жооп бересиң. Кайсыл жерде элде кайсыл бир проблема чыкса, жети барышыңар керек, чечишиңер керек. Сөзсүз түрдө жогору жактан карап туруп биз указание берип отурбашыбыз керек. Урматтуу жетекчилер, туруңуздар ордуңуздарга. Урматтуу жетекчилер, мына ушул маселени катуураак өзүңөргө алгылагын. Урматтуу эл журт, айрыкча биздин ветерандарыбыз, маалыматтарды бизге берип туруңуздар. Кайсыл жерде эмне жасалбай атат? Туура эмес жасалып атат. Ошол жергиликтүү бийликтин жетекчилери туура эмес мамиле кылып атат, бизге айтып туруңуздар. Биз аткарууга милдеттүүбүз. Президентибиз дагы алдыбызга ушундай тапшырманы коюп атат. Ай, жер жерлерге барып, элдин алдына сулуу көз болуп кернелербестен, элдин проблемасын чечкиле деген тапшырманы коюп атат. Элдин проблемасын чече албайбы? Ким болсо дагы жумуштан кетсин деп атат.